Кыргыз кодекси, кыраакалык. Кайсыл жерде кандай учурашуу керек? Аксакалдуу карыя энелерге таанысаң да, тааныбасаң да учурашуу керек. Жакын адамың менен жолукканда учурашуу зарыл. Топ адамдардын арасына барганда жана коштошкондо учурашыш керек. Топ адамдар дасторкон четинде отурганда сырттан кирип келген адам аралап учурашпастан, жалпы учурашып, жашына жараша орун алат. Ат үстүндөгү адам жөө адамга биринчилерден болуп учурашышы керек. Туруп турган адам отурган адам менен биринчи учурашышы керек. Кичүүсү улууга алгач салам бериши шарт. Жаңы келген адам кийинкилерге биринчи саламдашыш керек. Үйдүн босогосун аттаганда учурашыш керек. Нан — кыргыздардын эң улуу азыгы. Келген конокко алгач нан сунушат. Жакшылык жамандыкта элдерге жети нан таратышат. Нандын күкүмдөрүн таштандыга таштабастан, чымчыктарга же итке бериш керек. Конокко барганда нан ала барыш керек.